Убакыт бөлгүн, муңайба, намазга тапкын бир айда. Чын бакыт деген дал ушул, ибадат кылуу Кудайга. Убакыт бөлгүн дайыма ата энең, туугандарыңа, ошолор сенин бейишиң, урматтап койгун жайына. Убакыт бөлгүн жалганда жоро дос жакын жандарга, бейишке кайра жетелер акырет жайга барганда. Убакыт бөлгүн дүйнөгө, түгөйдү барктап жүрүүгө, өтүнүү эгер кааласаң өмүрдө балкып сүйүүгө. Убакыт бөлгүн илимге, жалкоолукторго илинбе, ишиңде болор ийгилик таянган кезде билимге. Убакыт бөлгүн өнөргө, талантың болсо жөлөөргө, акысын бер өнөрдүн, өмүрдө болгун көрөңгө. Бактыга элди балкытып, баштап жүр жакшы жөрөлгө.